Колю балдар тырышып жеришке деген жулансын. Азамат деп балдарым азама бизге кулансын. Кыргызстан толордун мекенин, туноксулар тоголор кендерин, кылымдарга түбөлүк жашай бер. Өсө берген гүлдөгүн мекеним Кыргызстан, ыйык мекен. Кыргызстан, койдун кенен Кыргызстан. Кыргызстан, коргой би сени бек туруп. Утум Кыргыз, ураным мени Манас деп, төш кагып тайын турамын. Ак калпак кийип ат минген Кыргыздан чыккан баламын. Урматтап жалпы конокту ийилип салам айтамын. Жүрт мен адамын сагат аза менден өзүн кереметти жажыса барып туруп сайлайм көзүнө эгер да ким жамандыкты кааласа. Кара чырчык көрсөңөр урбагыла таш менен тал башынан кооздоп үй салла кепкене.